Эй, кичине президент болом дегендер, сабыр эткиле да. Болосуңар, эл шайласы. Мына элибиз да байкуш алданып кетет батыры. Бирөө келип бал сөз айтып туруп, куру убада берсе, алданып кетет. Менден кийин ким билет силерге ким президент болорун? Жок дегенде мына 4 жыл калды. О баштаган иштеримди бүтүрүп салып кетейин да. Мындан ары Кыргызстан кантип жашайт? Анткени Атамбаевка кыйкым табыш кыйын. Атамбаев өзү да уурдабайт, балдары да уурдабайт, жакындары да уурдабайт. Уурдаса, каматып турам. Ана мына айтпай жүргөм, чындыкты айтайын мына. Кечирип койгула катуураак десе, мен, билесиңер, акты ак деп, караны кара деп айтам. Өткөн жолу президенттик шайлоого 87 чыкты эле, 4 жылдан кийин мүмкүн 187 чыгат. Кичине сабыр эткиле анан. Сабыр эткиле кичине. Мен бир фундамент түптөп кетейин, ууру келсе дагы Кыргызстан дагы бир тургандай болупчу кичине чыдап. Сабыр этели экен, балдарга убал да, балдарыбызга убал.